Ассалому алейкум, достор, саламатсыздарбы, достор! Урманов ТВда дагы бир жолу көрүп турганымдан аябай кубанычтамын, достор. Ажайып сонун бир бизнес идея сатылып жатат. Мына сиздер көрүп тургандай, Гавай аралдарга окшогон сонун бир жер тез аранын ичинде сатылып жатат, достор. Азыр сиздерге, назарыңыздарга толук ушул жердин обзорун сиздерге тартуулайм. Шашылыңыздар, достор, бизнес кылам деп кызыккандар болсо, шашылыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, ушул жер менен кирет. Жалпы аянты имарат курганга 16 сотух жана 3 сотух кошумча дагы жери бар, достор. Ушул сиздер көрүп турган майдан. А мына бул жерде ашканасы бар мындай, достор, көрүп атасыздар. Мурунтан эле бул жер эс алуу борбору кылып иштетип келинген. Ушул көлдүн боюнда жайгашкан, көрүп турасыздар. Ох, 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 мына сууду карагыла, кандай сонун тунук суу. Түшкү убакытта келсеңер, достор, бул жерге адам батпайт, басканга деле жер жок, жай жок болот. Анан түштө мен алайын десем, ал убакытта этикага байланыштуу мен ала албайт экенмин. Ар түрдүү адамдар үй бүлө менен эс алганы келет, ошого байланыштуу мен азыр саар менен келип обзор кылып кетейин деп атам сиздерге. Мына үйдүн, мына көрүп турасыздар, бөлүнгөн жери ушул имарат, төрт бөлмөлүү имарат кирет. Мына жерден бөлүнгөн чек арасы. Анан мына көлдүн жээгинен, ошо моюнан баштап полный мына жакка, ушул 16 соттуктун ичиге карайт. Дагы бир суроолоруңор болсо, мен номерларды коюп коем ээлеринин номерларын чалып, баардык суроолоруңорду берип, жооп алсаңыздар болот. Караңыздар, достор, мына сөрүлөр турган жерлер дагы ушул эс алуу борборунун аянтына кирет. Мына көрүп атасыздар. Кызыккандар болсо, түшкү убакытта келип көрүп кетиңиздер. Чек арасы мына теректен кийин мына жерден башталат. Мына чек арасы, достор. Алам дегендер болсо, келип кызыл китептерин көрүп, картасын көрүп, баардыгын менен таанышып, достор, ээлер менен сүйлөшүп, баалашып алам дегендер же бир бизнес идеясы барлар же жөн эле ушул жерди алып жашайм дегендер болсо дагы, келип, достор, көрүп алыңыздар. Проход мына жерден кирилет, достор. Мына сиздер тааныган Сернийдин, мурунку Серний, азыркы Достук айылынын адырлары, достор. Адрестери: азыркы Достук айылы, мурдагы эскиттен Серний айылы, Серний рудник айылы. Ушул жердеги Көгөрт дарыясы менен киргенде эле оң колго киргенде эс алуу борбору, достор. Мына мына имаратта көрсөтөм, достор. Мына мөмөлүү дарактар, жаңак, мына жүзүм, мына тыт, ушул дарактарды дагы карайт. Андан сырткары мына тарапта мына суу кампасы бар, достор, көрүп атасыздар. Суу кампасы бар, мына бетондон жасалган. Анан майдан, өрүктөр. Кийин мына тарапта мына үй кылып эле жашайм дегендер үчүн имарат бар, төрт бөлмөлүү, достор. Бул жер азырынча ушундай склад болуп иштетилип турат, толугу менен бир иштеткен жери жок. Көрүп атасыздар, жашаганга шарттар бар. Кичине косметикалык ремонт кылынат, андан кийин жашап кетсе боло берет бул жерде. Мына көрдүңөр, достор, мына имарат мына бийик жерде жайгашкан. Бул имарат косметикалык ремонт кылып эле өзүңөр жашасаңар деле болот же болбосо бизнес идеяга ыңгайлаштырып, идея менен ушул жерди жүргүзөм деген адам болсо, мына көргүлө, достор, келип таанышып алыңыздар. Эмнеге сатып жатат? Ушул көпчүлүк сурай турган суроо. Бул ээлери бул жерден алыста жашаганына байланыштуу бул жерди иштетем деген адамга сатам дейт. Мына өздөрүнө иштеткени азыр мүмкүнчүлүк же адам жок. Мына көрүп атасыздар. Шашылыңыздар, достор, ажайып бизнес идея. Дагы бир толук көрөйүн десеңер, келип көрүңүздөр. Адрестерди жана баардык немелерди жазып коем, ориентирлерди. Баасы 32 000 доллар. Достор, Урманов ТВга катталыңыздар. Комменттер же суроолоруңар болсо чалыңыздар же комменттер болсо жазып калтырыңыздар. Достор, ориентирди дагы бир жолу адрес түшүндүрүп кетейин. Мына Кугарт дарыясынан өткөн көпүрө, бул жерден баардык жеңил машиналар өтөт. Анан өткөндө эле мына Ширин айылы, бул жагы, аякка кетпейсиздер. Мына оң тарапка бурулганда бир 100-200 метр жүргөндө эле солго бурулган жер бар. Ушул жерге кирсеңер, эс алуу борборуна киресиңер. Мына, достор, Достук Серни айылы. Таанып алдыңар, а? Достор, ориентир дагы бир жолу сиздерге аныктып киритип кетейин. Ориентир ушул Кара Дарыя Серни жолу. Мына келип жатканда эле сол тарапка бурулуп кирип кетесиңер ушу эс алуу борборуна. Мына жакта Мамат Бөктөкан көчөсүнө кетет, мына жакка мына Кугар сай менен эс алуу борборуна чыгып кетет. Буяк Кара Дарыя.